Эле тиги карындашым киного тартып атат мени ызылдатып эле. Тарткычтар экспортко коюп койдук, кыскасы. Анан ушундай эле экспорт боло берсин деп койдук. Жарым саат болор менен өтүп барабыз. Не переживайте, все будет хорошо дегенде жетишебиз 2ге. Төртүнчү курс саат 2:30 Тарталынын презентациясына баратышат. Тарталынын презентациясы канчада башталат? 2де. 2де башталат, э? Ооба. А саат канча болду азыр? Саат 14:32, 2:30 болду. Биз план боюнча саат 2де эмени баштайбыз, тааныштырабыз өзүбүздү. Анан 15 мүнөт тааныштыргандан кийин кино коебуз. Эмен эмне кино коесуңар? Кино, могул кино коебуз, 2 сааттык кино бул. Азыр аччы нерсе кылып жүрбөйлү, экспорт болуп атат кинобуз. Ошо без титра экспорт кылып атабыз. Канча жолу попытка кылдык? Эки, могул үчүнчү попытка. Үчүнчү попытка. Үч жолу болгондо да любой нерсе болот да. Бог любит троицу. Колум тердеп, жадан бери суу агып атат, жалтырап атам могу колдон. С виду кажется эме, спокойный, бирок. Тетин аутсанын кыздары уже кетип атат. Кайрабы? Мына айтып атат такси туруп, булар сүйлөп сүйлөп туруп, мына кыймылдап атат. Главное, кыймылдап атат. Бул жашоодо главное движение да. 2, 40, 38, 36, 34, 33, 32, 30, 28. Аягында эме кинолор бар да, мындай бат баттанчы. Бул Бектурдун киносу да. Бектурдун киносунда эмелер көп, титрлар көп да. Титр анан кармап атат. Сен эмнеге кечигип жүрөсүңөр, мындай айтсаңызчы? Бир жыл тарттыңар го силер. Кечээ күнү туулган күнүм болчу. Кечээ кечке эртеден баштап кечки 10го чейин ушуларды тизип отурдум. Кадрлар менен звуктарды дал келтирип, субтитрларды коюп, ар бир эмеде каталар бар, орун алмаштырып, тигинден исходник кадрын алып, звукту алып, кыскасы, дал келтирип, кайра кайра көрүп атып, ошол болду. Анан эртең менен келип 7:30да турдум. Туруп алып эле чай ичип алып, офиске келип, ошол звуктарды тизип, алда дал келбей ары бери жылдырып аттык. Кеч кыймылдадык, кинолор кеч келди. Ошо жыйынтык ушундай болот. Азыр кандай эме болуп атат, ойлоруң, эмне кылыш керек деген? Алина жазып атат: «Каяктасыңар, Дастан Төлөмүшжан?» — дейт. Алина, биз эмедебиз, Бөкөнбай ага көчөсү, тиякта Лагвиненко, отурабыз жөн эле. Кой, кой, колуң ысып атат мына. Свидание, отжимания кылып. Кино даяр, кино болуш керек. Как минимум 3 күн эрте кино даяр болуш керек да, мына любой момент коюп көрө бериш керек да. Аябай токтоо кишимин да, спокойный эле кишимин негизичи. Анан давлениям дагы жок менинчи. Бирок ушундан кийин анан эме, мен вообще өмүрүмдө мындай спиртной, алкогольный нерсе ичпейм да. Бирок ушул эме аябай түрткү берип атат. Биринчиден, давлениям пайда болду окшойт, жүрөгүм дикилдеп атат, көтөрө албай жатат. Анан эң негизгиси, менин оюмча, тияктагылар бизден дагы катуураак нерв болуп атат окшойт дейм да. Азыр эми ушул кинону азыр силер көрүп атасыңар да, ушул кандай ситуация болгонунчу. 8 мүнөт. Эле силерге өзүбүздүн алдындагы долбоорлорду питчинг кылып берели деген план койдук эле. Алар менден кийин питчинг кылышат, анан бизге чай даяр болот, чай ичип алып, анан келип кайрадан. Азыр Тыныстан, сен тиякта эме кылып атасың, питчинг, то есть тартал жөнүндө айтып берип атасың. Бирок ичиңден аябай эме болуп атат, нерв болуп атасың. Сага дагы кыйын, түшүнүп атабыз, сага бизден дагы кыйын болуп атат. Азыр Алина жазды, Алинага дагы жаман болуп атат. Значит, башка эч ким жазган жок. Эмнеге жазбайсыңар башка эч ким? Жазгыла. Назгүл эмне нерв болуп жана мен Адилетти көргөм, Адилет дагы нерв болуп атканы көрүнүп турган кебетесиненчи. Адилет негизи паникерсың өзү сен негизи. Ушул. Кошулам. Мындай идея, короче. Айтабыз, жакшы выход го дейм да. Эмеде эле, Дом кинодо эле айтат, тыныстанбы, эме, ушундай, кечирип койгула, бизде тияктан эрте эле келаткан болчу балдар, бирок жолдо кичине кырсыкка туш келип калыптыр, авария болуп калыптыр, азыр билесиздер, жол тайгак, ошого кечирип коюңуздар. Тиги балдарыбыз азыр эмеге, скорый помощь алып кетиптир, билесиздер, азыр ден соолук, балдардын ден соолугу биринчи орунда турат, кинобузду кийинки жолу көрсөтөлү деп койсочу. Жакшы экен, мага жагып атат. Эң худший вариант эмне болушу мүмкүн? Эң худший ситуация кандай болот? Уят болобуз аябай. Тарталы деген киносун көрсөтпөдү, биз келдик, көрсөтпөдү, уят болот. Биринчи очередь тыныстандар уят болот, анткени биз Төлөмүш экөөбүз мыяктасы болбосо барбайбыз тиякачы, биз просто телефондорду өчүрөбүз, ичип кетебиз. Ушундай болуп атат. Эми биздин как сценарист катары, мындай режиссер катары ушундай версиялар келип атат азырчы. Мына, көрсөтүп койду, анан уже кетип атат, негизи кетип атат. Бирок проблема бул жерде эмне проблема? Акыркы жерге келип туруп, жана кинодогудай да, 97, 98% болуп туруп, дальше кетпей жатат да. По списку. Смотрите, болсун. Мы за это время немножко подготовимся, настроимся. Пусть 15 минут сейчас презентация будет. Настроимся на это за это время. Да, пока настроимся. Ошо киного, Дом киного барчылар деле өтүп бүтүптү, баары барды, киного даяр. Буюрсачы, азыр 20% калды. Устраиваемся. Кринж. Кринж. Окуп хотя бы. Давай тогда. Хорошо, последний деп коюңузчу. Блин, там просто по нумерации я уже поставил. Что такого будет? 14:43. Убакыт бир чети жай өтүп атат, бир чети өлө эле бат өтүп атат го, кошмар. Тигилер уже питчинг кылып башташты да. Мына, 14:43 болду да, тыныстан толкунданып, балким, уже тексттин баарын айтып бүтүп салды да, питчинг башталып атат. Кызык, тиякта эмне болуп атат азыр Дом кинодо? Нет, опять хочу. Вы из-за волнения, да, так говорите? Нет. Они не видели даже наши фида. Качан майды алмаштырдыңыз? Майды келгенде алмаштырганмын, ошондон бери алмаштыра элекмин. Канчага жетет бул май? Бул май 80 000 километрге жетет. Очень странно будет. Очень странно сейчас. И тем более напишите, только те, кому интересно. Кандай ойлойсуз, мисалы, бир жылда канча миң км же миңге жетпейби? Жетип болушу керек, жетет. А, жок, бул деген 2-3 айда эле болуп калат. 80 000 болуп кетеби? Ооба. А что, 98% еще? У нас по времени технически так складывается. Блин, но все равно. Жүргөнүңө жараша, кээде бир жылда эме жүрүп коюшу мүмкүн, 100 000 километр жүрүп коюшу мүмкүн. 100 000 эмес эми, бир где то 97%. Но он застрял. Да. Я нормально. Я нормально. Питчингке даярсыңарбы? Жок, Руслан байке. Кой, коя. Эски машиналардын эмелери, пробегтери эмеден жүрө берет го, 250 000 деп элечи. Болбосо машинасына 20 жыл, 30 жыл го. Ооба. Эмне, алар артка үчүт кылып коет. Конечно, Кыргызстанда эме да, мындай 250, 200дөн өйдө жок да, 250, 300дөн өйдө жок да. Остаются только те, кому это интересно. Анда мен последний. Чем болсо, мен последний. По списку. Ал убакта бизде 93% болду. 1 мүнөт 30 секунд, 30. 10, 9, 7. Кино будет. 4, 1 секунд, 100. Эми 100дөн кармап албаса болду. Бүттү да. Азыр эме болуш керек да, мындай тың деп жабылыш керек да могулчу, без резких движений. Азыр эме кылат да, общий эме, комплектация кылат да видеону, звуктарды. Бүттү окшойт негизи, э? Негизи. Болду окшойт, э? Болду, болду, болду. Болду, э? Азыр без резких движений. Что вы как дети? Я не буду. Я нормально. Я не буду. Я не буду. Алина, ты это хочешь? Просто ты сам не пичи. Азыр без резких движений, бир нерсе кылып бергиле. Жок, без резких. Бирок аны могу өткөргүчү дагы контроль Жок. Жакшы эле кетип атабы питчинг, кетип атабы? Күнүп өтөсүз. А? Даярданып акыркы. Билем. Көп кызарбай, куткарылып жакта турдуңар да, биз өлө элдин алдында. Билдик. Жакшы, мен бол деп тарттым. Биз экенибизди кабыл алдык аябай. Каталык ушундай экен. Киришкенбиз. Өзүбүз түшүнүп атабыз э. Тасмалар арт-арттан токтобой кетет. Бири бүтсө, экинчиси баштала берет. Орусча субтитрлер менен көрсөтүлөт. Орусча түшүнбөгөндөргө. Муну былай айтканда эле түшүнүп атат э. Повтор экрана болот. Которого айтып албайсың. Башталды. Жагымдуу көрүнөт. Мен эң алдыңкысы болом. Эң алдыңкысы эң биринчи өлгөн. Жок, тамак берет да агачы. Бирок эң Биз азыр 4-5 жыл чыгып атабыз бир жака деп койгула. Занят болуп. Они такие, блин, сегодня какой-то поток деп. Центр пловада деле кабинка бар да э? Жок экен центр. Чалып сурай керек эле да. Тесто место деген да бар экен э. А там вкусно. Алай чайканасы барбы? Сулейман. Кабинка. Билбейм аны. Видимость работы надо создавать. А как все это делают? Пловада можно бар? Или уточнить у них, свободные кабинки у них есть или нет. Позвоните, пожалуйста, 555 300 200. 0550. Рахмат. Оператор Адилеткен. Жана тойдо операторлор болот го мынтип элечи. Ар бирөөнүн бетин тартып чайнап. Бетибизди тартып берген, тамак жеп.